ысык ата районундагы убактылуу кармоочу жайдан качкан жыйырма алты жаштагы тилек акматов кармалды бул тууралуу бишкек шаардык кайгуул кызматы кабарлады эске салсак кармалган адам онунчу октябрь күнү эртең мененки саат жети тогуздар чамасында качкан ал ленин аймагындагы үйлөрдүн бирине уурулукка кирди деген шек менен сегизинчи октябрда колго түшүрүлүп убактылуу кармоочу жайга киргизилген милиция бул ишти жазык кодексинин уурулук беренеси боюнча кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттаган шектүүнүн качкан учуру короче телеграм каналына жүктөлдү анда ал мекеменин алдын тосуп турган темир тордун ортосунан оңой эле өтүп сыртка чыгып кеткен шашылбастан жай баракат басып баратканын да көрүүгө болот качкан кишини кармоого чүй облустук ички иштер башкармалыгынын толук түзүмү тартылып блок посттор коюлган кайгуул милициясы шектүү кармалган учурда тиричилик техникасы салынган унааны башкарып баратканын билдирди машинаны убактылуу кармоочу жайдан айдай качканы белгилүү болду учурда шектүү свердлов ички иштер башкармалыгына алып келинди